210 деп дал ушул Мерс айдат, туугандар, көрүп атасыздар. Ак түстө, мына ушундай жаркыраган, өтө таза Авангард 210 Мерси. Газдан берип коюңчу, ака. Көрдүңүздөр, көрдүңүздөр. Дагы, дагы, мына, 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 мына ушундай, мына ушундай таза, дал ушул ургур экен, көрдүңүздөрбү? Видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. Келе атат, келе атат, 210дор келе атат, көк түстүү экен, көрүп атасыздар. Акчасы канча экен, ака? Акчасы 352. 352 000, а? Телефон номерлорду айтып коюңуз экениңиз. Жылы канча? Менен 20 71 20. Все, объем канча, ака? 2,4 экен, туугандар. Ушуну да көрүңүздөр. Анан мында дагы турат. Канча экен, ака, 210? 280, а? Номерлорду айтып коюңузчу. 0707 55 61 15. Все. Объем канча? 2,8. 2,8 экен, туугандар. 210дор мынтип кирип келе атат. Ушудан баштайлы бүгүн. Ош Чапалак унаа базарындабыз, туугандар. Бүгүн 31 октябрь 2021 жыл, айдын эң акыркы күнү. Мына бул жерде ак түстө 210 турат. Так. Бунун чыгарылган жылы 2000 экен, 3,2 объем, 0500, 0771 менен 15 51 00. 10 500 доллар экен, туугандар. Караңыздарчы дискаларды. Кожаный салон, полный комплектация. Ушундай. Канча жүрдү, ака, пробег? 164 000 дейби? Аз жүрдү. 164 000. Авангард. Көрүп атасыздар. Мына ушундай. Балаларды угуп жатасыздар, туугандар. Адаттагыдай видеого лайктан басып, колдоп коштоп туруңуздар. Мына жерде универсал турат, кара түстө. 99-жылы чыгарган, объему 3,2 экен. 52 менен 11, 11, 31 деген номерларга чаласыздар. Так, обмен бар дейт. Баасы канча экен? Ээси жок экен, туугандар. Кимден болду экен бул? Салондор. Простой салондор экен. Кинолар. Эми ал жака аралайлы. Дагы бир 210. Мына таза эле гургургур дейм, туугандар. Гургургур дегендей. Ключ тили көрүнбөйт. Дисканы көрүп атасыздар. Так, номер да жок экен го мунун. 2001, 7000 доллар сурап атыптыр. 0556 менен 00 00 26. 4,3 экен объем. Коробка автомат. Авангард. Сизденби? Обмен барбы, ака? Обмен барбы? Балким мына болсо жакшы. Обмен жолу бар экен, туугандар. Үстүндө люк дагы бар. Мына ушундай. Тез арада сүйлөшөбүз, бааны кылабыз, салабыз, туугандар. Мына ал жакта өтөйлү. Бул жакта дагы Мерс 210дор турат. Ананы караңыздарчы, чиркин, чиркин ай, чиркин ай. Мынаны таза гургур десе болот, туугандар. 210 Мерс дал ушундай болуш керек. 2001 жылы чыгарган Авангард 3,2 экен. 0552 97 00 82 деген номерларга чаласыздар. Битти көрүп атасыздарбы? Дисканы караңыздар эми. Жүрүштү караңыздар, жүрүштү. Кожаный салон, үстүндө люк дагы бар. Басың, басың. Таза эле гургурушул эле турбайбы? Мына караңыздар. Бурулдайт экен. Ключ тил жайында. Мына ушундай, эй. Үч тилди көрүп атасыздар да. Бериң, жака, бер. Лайктан басып коюңуздар, туугандар. Ай, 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 ай. Мына ушундай. Баасын билели. Таксыр, канча сурап атасыз буга? 13 000 доллар кеми бар. 13 000 доллар кеми бар, а? Шунда болгон сегиз баллону бар, төрт запас дискасы бар. Мына дөңгөлөктөр да дал ушунуку, э? Спокойный пружиналары бар, кошуп берем. Кошуп берем. Пробег. 151 000 пробег, туугандар, аз жүргөн. Баягы 161 000 экен, бул одан дагы аз жүрүп, туугандар. Коробкасы дагы автомат, көрүп атасыздар, бар жол жайында. Полный комплектация, э? Полный комплект. Полный комплектация экен, туугандар. Көрүп атасыздар. Мыналар дагы жанап турбайбы, а? Ооба, полный. Караңгыда жанат экен, Mercedes Benz деп, бар жогу жайында экен, туугандар. Мынау дисканы дагы көрдүңүздөр. Мына. Эми мынаны караңыздар. Мынау красивыйраак экен, а? Сулуураак экен. Газдан бериңчи, ака, газдан. Ой, ой, ой. Все, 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 все. Жайында. Жайында, жайында. Мына ушундай. Дал ушундай нерсе көрүш керек. Мынаны 500 000 сом сурап атыптыр. Бул жылы 2000 экен. 3 2 объем. 220 менен 77 11 60 деген номерларга байланыша бересиздер. Простой комплектация. Чуть-чуть покраска болгондой. Мына ушундай. Чынында. 500 000 сом сурап тур экен. Фаралар тунук экен. Так. Эми мына жака өтүп коелучу. Мына сачта канча экен? Мына жерде 210 турду эле. Мерс 210 анда. Бул дагы кургурдан окшойт. Сизден бе? Кимден экен бул, а? Күмүш түстүү, абалы жакшы. 2001 экен, 3 2 экен объем. 0554 80 50 14 деген номерларга байланыша бересиздер. Кожаный салон, полный комплектация. Үстүндө люк дагы бар, туугандар. Мына ушундай экен. Күлүш тили көрүнбөйт го, бул кургур эмес окшойт анча. Күлүш тилден коюш керек. Мына ушундай. Буну дагы сүйлөшөбүз, туугандар. Биздин жашыбыз. Мерс 210 универсал, күмүш түстүү, чыгарылган жылы 2003 экен, 3 2 объем, туугандар. Телефон номерлары 0553 менен 64 10 90. 5500 доллар. Дизель экен, туугандар. Кожаный салон, простой комплектация. Ушундай. Муну да көрүңүздөр. Дагы бир Мерс 210, 98 жылы чыгарган, 2.8 экен объем, 0557 менен 22 22 96 деген номерларда экен. Баасы канча экен мунун? Канча сурап атасыз, таксыр? 450, а? 450. Авангард, коробка автомат экен. Мына ушундай, туугандар. Көк түстө. Всё. Мына ушундай. Дагы бир Мерс 210, туугандар. Так, кимден болду экен бул? Канча сурап атасыз, ага? 500 000 сом. 500 000 сом. Бунун чыгарылган жылы 98, объем 4.3 экен. 57 менен 53, 35, 36 деген номерларга чала бересиздер. Коробкасы 260. Бирок автомат бар жок жайында. Мына ушундай. Так, дагы бир Мерс 210. Кимден болду экен? Так, сурап коелу. Канча сурап атасыз, ака? 7000. 7000 доллар, а? Жакшы. 7000 доллар көрүп атасыздар. 210 мынасы 2001 жылы чыгарылган, объем 3.2 экен. 56 менен 77 07 74 номерлор. Болор жери.